Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Сіздер менен кайрадан Байкыргыз каналы. Бүгүн 30 май. Бүгүн сіздерге біз Мегамастер деген строительный гипермаркеттин ичиндеги бааларын көрсөтүп бермекчибиз. Андыктан видеону аягына чейин көрүп, ой пикирлериңиз болсо, комментария калтырып кетсеңиз болот. Анда эмесе ичине кирели. Мындай беседка деп коет го, ушулар. 23.400 сом. Бул 24.000. Үйүңүздөргө ушундай жасасаңыздар болот, скамейка. Кыршасы тосулган. Баасы 28.000. Кül коюгучтар бар экен. 4.680. Мындай түр бар экен. Бул скамейканын баасы 11.775. Мындай лежактар бар экен. Лежактын баалары 1982 сом. Так. Шлангелердин бааларын көрсөтүп кетейин силерге. Так. 4.000. Бааларын эгер жетишпей калсаңыз, пауза кылып көрүп алсаңыз болот. Так. Силерге да лопатканын бааларын көрсөтөм. Аристондордун бааларын силерге айтып кетели. Силер көрүп аткандай баалары. Сүңгүлөр 10.300, 9.500, 8.550 сом. Так. Бул жактагылар 4.800, 22.350, 20.150 сом. 2.500. Алардын өзүнө. Так, радиаторлардын баалары алюминий экен 7.700 сом. 9.480 сом. 11.900 сом. Ваннанын да бааларын көрсөтө кетели. 32.400 дейт. Чугун. Кийинкиси 26.400. Апа-бакай 9.900 дейт. Караңыздар. Четтен бааларын айтып берейин. 50.880, 39.600, 26.400. Так, могул фирмасы экен. Goldman деген. Размерлери 1.70-ге 770. Так. 39.600. Чугун. Размер 1.70-ге 70. Кийинкиси 32.400. Размер 1.70-ге 75 дейт. Так. 1500. Размер 1.70-ге 70. Так, бул уже кичинекей размер экен. 12.400 сом. Так. Сварочный аппараттардын баалары
39. Her birinin malumatlarını da üste getireyim de özünüzler okup. Svarkaga tushungan odamlar o'zlari bayqab olsa kerak. Bunday. Так. Bular сварочный аппараттар ekan, bu кичине аппараттар. Бағаларын өзүңүздөр байкадыңыздар. Эгер бат өтүп кеткен болсо, пауза кылып баасын көрүп алсаңыздар болот. Ал эми кийинки бул электрический генератор. Так, 31.466 сом. Кийинкиси 39.575 сом дейт. Маалыматтар 29.384 сом. Так, 28 миң. Так, Ресанта дегендер бар екен бұл. Бензиновый екен. Бұлардың бағасы. Так, кейінгілерін өтсек. Бұл уже 5 миң. Арзандар екен. Так, кафелердің бағаларын біліп берелі сіздерге. Так. 2800 сом бұл метр квадратына. 2800 сом екен. Вақ болса 1579 сом. 2149 сом. 2149 екен. 979 сом. 1579. Videolarında қарасаңыз болады, бағалары жазылып тұрады. Бағаларына көрсете кетейін сіздерге. 979 бұл метр квадратына. Бұл да 979 метр квадратына. Бар да 979 сом екен үстіндегілер. Daha bir көрсете кетейін үстіне. Üstünküler bari 979. Так, андан арзаныраktары бар екен. 635 сом. 635. Бұл дағы 635 сом екен. Так. Қайсы жағында көрсін, бұл жаққа салып. Так. Так. Так, мыналардың бағаларын көрсетіп өтсек. Так, бұл грунтовка. 1450 дейді. 15 килограммдық екен, грунтовка 15 килограммдық. Так, бұл 984 сом, бұл 12 килограммдық. Так. Так, стяжка 365. Шпаклевка 725 сом. Bir мешогына. Мешогы 25 килограмм. Так. Клей штукатурка 530 сом екен. Клей. Шулар барды клей екен, обой ол жаңағы кафельдердің клейі. 810 сом, 740 сом. Үңгүлүктөр
1754. Betona mешалканын баалары 20.100 сом. Мына мешалка бул 19.100 сом. Бул болсо 22.800. Betona mешалкалар. Тачка 6.210 сом. Чакалар бар экен, чакалар 12 литрликтер 230 сом.